Апа, оозум ачылып калды. Эмне кыласыңар муну? Эмнеге турат? Эмне кыласың? Караштардын чачтары. Ошондо мурда канча табат элең? Азыр $15,000 өйдө, $25,000 өйдө. Биринде карашты кылып койсоң, ал жагы 100 караш алып келет да. Тонар деп коет. Экөөнү кошуп аралаштырып, мен микрофонду сүйлөй бериптим. бетим чоң момдарак кыл депчи. Клиенттерим аябай көп да. Бул кайчыма аябай көп жыл болду. Бир жака кечикпей барганда аябай үйрөндүм. Пушка. Даяр болдуңбу? Кандайсыздар достор? Акыркы убакта чачымды Мекага тапшырып койгонмун. Өзү кам көрүп, өзү боеп, чакырып, маска кылып ушинтип жатат. Негизи чачка мындай капризи көбүрөөк, талабы көбүрөөк жайым бар. Анан бай ишеничке кирип, ошол көнүнгөндөн кийин анан чачымды тапшырып коем. Ушу өзүнүн чачына кам көргөндөй кам көрүшөт да. Буга чейин деле маселелер. Буюрса Мека азыр процесстен өтүп атат. Жакшы, азырынча. Таанышып алыңыздар. Мека Чикагода, ошо негизи эле Америкада ошо келгенден баштап сулуулук салондо айрыкча чач жаатында эмгектенет экен. Азыр да ошол Мека иштеген салондобуз. Бүгүн мен биринчи кардарың болдум окшойт, Ооба, биринчи клиентим болдуң. Бирок азыр мен сени дагы убактыңды уурдап бул жерден алып кетип калсам, ошондо биринчи жана акыркы. Негизи бир күндө канча кардар кабыл аласың, жетишесиң? Ар кандай болот да. Суббота, воскресенье күндөрү көбүрөөк болсо, пятница мындай күндөрү адамдар жумушта болушат. Ошого кичине мындай сулуураак болот. Кайсы улуттар келет? Эркектерби, аялдарбы? Аралаш деп койсоң. Ар кандай американецтер да жашайт бул райондо, мексиканецтер дагы, орустар, кыргыздар, айтып отурсак аябай көп да. Келе берет, аябай. Мен таанаган ошо улуттарда келет, ошолорду таанып үйрөнөм деп койсоң. Аялдарды эле кыркайсыңбы же мужской эменде? Универсалмын. Универсал ошо экөөнү тең, аялдар дагы, балдарды да кичинекей, кишилерди дагы. Азыр эми мына ушул салон жөнүндө айтып берсең, бул кимдердин салону, сен кимдер менен иштешесиң дегендей? Бул ошо арабтардын салону. Более мужской салон да. Бирок аялдарды, эмелерди ала беребиз, бирок маникюр жакта жасалбайт, только баягы чач, чач, кирпик, бет жөнүндө. Ошондо сен биринчи келгенде эле ушул салонго келгенсиң да, ушул жерде жумушуңду баштадың, анан? Ооба, ушул жерге биринчи келгенде эле ошо кыргызстанский эме менен сертификатты принимать этпейт экен Америкада. Принимать этишпейт, ошон үчүн аяктан окушуң керек, сен дагы бир сатып алышың керек деп айтышат экен. Кыргызстандан баягы кичинекей кезимде ошол мени бүткөн элем чачты. 18 жашымда эле ошол убакта сертификатымды ошо англисчеге котуртуп койгонбуз. Эмнегедир нотариус аркылуу котуртуп, ошол англисчеге которулган үчүн анан бул жактан да бир 2 салонго барып, ошо мастер класс алган үчүн мени алабыз деп алды. Ушул жерге кабыл алышты. Кээ бир салондор бирок аны деле кабыл алышы мүмкүн эмес. Ооба. Негизи канча табат салондо мындай? Канча табасың сен мисалы? Же элдер канча табат? Эми ар бир салондун ставкасы, ценасы, баасы ар кандай болот? Ооба, ошо. Мисалы үчүн Даунтаун Чикаго эмесине барсак, центрына барганда ал жакта кымбат аябай. Мисалы үчүн бир прическаң $100, $200, $300 барат да. Ооба. Кичине берирээк, шарданылдыраак айылдар, мисалы үчүн азыркы биздин жер ошо Чикагонун өзүндө, бирок четке жак, анан ошого кичине ылыйраак прайсыбыз. Балалуу болгонго чейин аябай көп, кечке чейин 9-10го чейин иштегенде аябай жакшы тапчумун. Эртең менен кечинде үйгө уктаганга эле барчумун. Ооба.
ошондо аябай жакшы тапчумун. Ошондо мурда канча табат элең? Азыр кандай? Мурда айтып кетсем, ар кандай да жумасына $1000 кыласың, же болбосо может ашып кетиши мүмкүн, же ылдый болушу мүмкүн. Ар кандай күндө эле бизи болбойт, бирок аябай жакшы бизнес салон бияк. Клиенти көп аябай. Бүт эмелер жакшы кыркышат да. Бир чачты канчага кыркасыңар? Айтсаң болобу же секретпи? Жок, айта берейин. $15 дейм. Булар аябай арзан эмелчек. Анан баягы жууганы менен $5 кошосуң, $20, анан сушкасы да $5, ошондо $25 болуп калат да. Ооба. Анан ар эмесинер бар. Кашыды $10 кылышат. Кашты жип менен трес $10. Анан ошентип эле кошулуп кете берет, кошулуп атып. Бирок ар кайсы салондордо ар кандай. Башка бир салондордо иштедим. Аякта стрижкасы $35, $40, сушка пушка менен $100 болуп кетет. $50 болуп кетет. Ошондой салондордо деле жүрдүк го биз. Келгенде билбейсиң да кайсы салонго барышың керек. Анан чын эле жанында жалаң эркектер иштеген салонго кире албайсың, кирип кете албайсың. Анан жүрөсүң. Ооба. Же чачты өстүрөсүң да. Же чачты өстүрүш керек. Жакшы. Мындай бир кандай кардарлар менен бир окуялар болду? Бир эле жолу ушактан салондон бир кыз чачын кыркып, укладка кылып, бүткөндөн кийин аябай жакшылап анан аябай жакшы отурган эле. Сон болду. I like it. I love it деп аябай жакшылап отурган анан бүтөр менен эле бул жака келип, кешерге келип эле акчаны чарж кылайын деп атканда эле, алайын да төлөйүн деп аткан мезгилде эле. You know, I don't like it. Мен you don't know. Сен аябай эме кылып салдың, короткий кылып салдың чачымды. Мындай кыска кылып салдың. Мен сага айтпадым белем, кичине эле ал деп эле өкүрүп кирди. Анан ии деп эле. Тиги бул эмен да, менин менеджерим дагы ушу баарыбыз отурдук элек, баарыбыз иштемек да, баарыбыз анан мен эмне болуп кетти эле түшүнбөй калдым да, баягы шок болуп калдым. бир же наушник менен бирөөнү ушуп атабы, же эмне болуп кетти, же мени ушуп атабы деп эле. Анан кийин эле деп эле унчукпай эле баягы жерде шок болуп эле баягы биринчи жолу ушундай клиент эметти да. Эле кыйкырып эле бир сөздөрдү айтып эле кирди. Менеджерим, боссум эме деп баягы билет да, ушунча жылдан бери иштешип жүргөн клиенттер менен ал айтып атпайбы депчи, тим кой депчи. Чөтө эметип келгенинен эле байкагам. Тим койин тыжать этпей эле кой деп ушуну аялды узатып ийди. Макул деп элечи. Бирок мен ушу 2-3 күн унута албай эметип жүрдүм да. Баягы өзүнчө бир стрессовый болуп мындай. Же жумушумду менять этсемби дегенге чейин бардым да, кичинечи. Баягы аябай эле кыйкырып кетти да, англискчечи. Ооба, ошого мен ойлонуп анан кийин ойлонуп кеттим. Ооба, эси ушинтип эле бир эле ушинтип койсо мен ар бир жакка барып эле жумушумду алмаштырып жүрмөк белем. Баягы ар бирөө кыйкырып койсо эле депчи. Ошентип анда коеюн мындайларды эме акырын баягы кулактын чекесинен чыгарып коюш керек экен деп эле. Ошо менен ошол мага аябай чоң урок болду. Ошо аялга деле азыр рахмат десем болот. Күчтүү болуп калды да. Күчтүү болдум да койсо. Жакшы. Баягы күчтүү мындай уже более өзүң ошого даяр болуп калдың да. Даяр болуп калдым да, ушундай ситуацияларга даяр болуп калдым. Ооба, ошого мен өтө көп жүрөгүң менен кабыл албай, неме кылбай, көңүлүң сыртынан неме кыл. Ошол нерсени үйрөнүш керек. Жакшы сонун. Азыр Меканы башка жактан дагы көрөбүз. Себеби бул жер Америкада жогоруда айтты го, салондордо иштеш үчүн атайын лайсенс алыш керек, сертификат алыш керек депчи. Мека бул жерде көптөн бери иштейт. Сүйлөшүп да. Ушулар дагы уяты жок, тартып громкий ойбой турайын деп. Бул жакта ошондой жок да, Америкадачы. Сен эмне кылып атасың, иши да жок.
кейт да койбойт. Ар бир өзүнүн жумушун кылат экен да, иши жок. Баягы сен эмне атасың? Байып атасыңбы, же эминтип кетип атасыңбы, ооба, жумуш кылып атасыңбы? Эч кандай иши жок. Өзүнүн ишин өзү кыла бер кишидин да. Ошого булар билбейт деле. Ооба. Ооба. Так, карачы Мека. Апа, оозум ачылып калды. Баштан. Жүрөң сага да. Сиздики сонун макияжыңыз өлө сонун айтасызчы. Да, ким жасады? Жок, мен чачты айтам. Макияжга чач жарашат, жарашат. Аябай сонун жарашат. Эле. Да, калдак, чардак болду. За рулем кетип атканда жакшы эле сүйлөй бересиңби? Жакшы эле сүйлөй берем. Не жаңылык? Жаңылык ошо вторник, мына четверг окуйбуз, калган күндөрү онлайн сабак болот да. Айткандай, азыр биз немеге кетип атабыз, Меканын окуган жерин барып көрүп келели. Эми эгерде Чикагого буга чейин келгендер болсо деле сулуулук жаатында каяка окуймун, кандай кылам, кантип кирем деп мындай кесипкөй деп коет, профессионалдуу эмеге тажрыйбага ээ болгуңуз келсе ошол жерге барып тапшырса болот турабы? Ооба. Азыр барабыз, көрөбүз, жакшы. Канча жылдан бери машина айдайсың? 2-3 жыл болуп калды. Ооба. Бул жактан үйрөндүм. Ооба. Бул жактан бүт нерсени үйрөнгөнгө туура келет экен. Ооба. Жашаш керек эле жакай. Ооба, баарын үйрөнүп. Дагы нелерди үйрөндүң? Бир жака кечикпей барганда аябай үйрөндүм. Пушка. Дагы? Күнүмдүк эле жашоо менен жашап кетпестен, мындай эмнеге ушундай сенин целиң дегендей максатты койгондо ушу Америкадан аябай үйрөндүм. Караштар менен көп эле мамиле кылдыңбы? Караштар менен. Ооба. Мындай чачта биринде карашты кылып койсоң, ал жагы 100 караш алып келет да. Ого. Мондай деп, мынтип. Сонун деп алар булар ушундай новость чачыратканга аябай кыйын экен. Караштар. Уюшумдуу, Уюшумдуу, мындай бат вибрация этип калышат экен да, ошого мен бирөөнүн чачын кыркып анан өрүп берет эле мындай. Мындай караштар өрүп берет го, мындай афро жабыштырып, ооба. Узун өрүп берет эле мен. Ушинтип бирөөгө өрүп берип койсом, бир клиентиме ал мага 100 да алып келип таштаганда, ошол жакта билем, аябай тердеп баягы иштегемде кечки 11ге чейинчи 5 баланын чачын өрүп, монтип баягы эсиме алып алгылар кеткенден кийин баягы инструментимди тазалап атып 2 саат кеткен. Баягы алардын чачтары мына калың, күчтүү, майлуу болушат экен чачтары. Ошого тарама жабышып калып, ошолор кетпей ошо тазалап атып, ошо өзүнчө аябай оор да булардын чачын кыркышчы, бирок ошого мен жакшы кыркат элем, ошого аябай келет, клиенттерим аябай көп да. Айтмакчы, Мека Чикагодагы кыргыздардын дагы мындайча айтканда чачтарын ушу Мека тейлейт да. Анан азыр эми мына карантинде бул жакка жумушка аз келип калдым дедиң го. Эмне кылып аттың карантинде? Кандай болуп атты? Кичине карантин болду, бир айча иштебей, эч жака чыкпай эме кылып аттык. Анан кийин уже баягы кыздар, балдар суранып атышты, чачымды кыркып бериңиз. Уже бир жака барат элем, же болбосо баягы өзүм үчүн жүдөп кеттим деп үйдө отурганда баягы энелер, балалуу мамочкалар, жаш мамочкалар дагы өздөрүн карап жүргөн мамочкалар дагы бар да Чикагодо. Ошолор дагы баягы карап, чач өсүп кетсе баягы жүдөйт да, же каш өтүп кетсе, ошого мен чачымды бетимди кылып бербесең болбойт деп, болбой жанды койбой келип атышты ошо. Ооба. Чач кырка берип тажабайсыңбы? Жок. Биринчи жолу ушундай суроо уктум. Ооба. Демек ал сеники экен.
ооба мен кичинекей кезимден бери эле билем да, билбейм 6 жашымбы, 7 жашымбы, ошол мамамдан чачымды кесем деп эле чачымды мындай кесип алайынчы деп эле баягы кария кичинекей чачты көрдүм белем. Постоянно узун эле чачым, мындай кесип алайын деп эле. Билбейм кайсы акта ооба деп салган, ишикса ооба деп салган да, ошондо батыраак жок деп сала электе деп мен барып мамам менен кесип салгам да, мамам да кария кылып анан мына кесип койдум десем, деп эле ошондо калып калышкан да, мама менен папамчы. Мен кичинекей элем ошол немени билем, ошол баягы ошол времяны билем, андан кийин эмне болгонун билбейм. Анан кийин эле уже кошуна болгон кыздардын чачтарын уже агыротко отургузуп алып эле кырка берчүмүн. Көчөгө чыкканда да, басканда, бир жака барганда баягы чачтарын карай берет экенсиң адамдардынчы. Барып чачтарын карап алып эле, ошон монда кыркып коюптур деп эле, же болбосо мойжан тура эмес, мону мойжанын моинтип коюш керек эле, моинтип кыркып берет элем азыр депчи баягы. Элестетип эле иштей берем да, баягы карап алып элечи. Мына жакшы боептур, мына жеримде болуп калыптыр деп эле, ооба. Уже чачы өсүп калыптыр. Чачы өсүп калыптыр деп эле чачын карап алып эле, баягы переживать этип берем да, оңдоп берет элем деп элечи. Ооба. Келгиле мерим Мекага. Ооба. Эл чачыңарды оңдоткула. Өзү бирок аябай кам көрдүм, мындай кылып берейинби, мына мындай болуп калыптыр деп эле таба берет. Кетирбейби? Кетти, ооба. Акыры Качып чыккам. Чынын айтсамчы, муну кылып берейин деп эле таба берет анан. Жок болду, жок стоп депчи. Кээ бир учурда ушу чачымды кургаттырбай эле качып чыккым келет. Бул эми баягы өзү мен бага койсо жүрө берем ошол жерде. Ал жакпагандан эмес, Мека. Просто убакыт жок да, башка убакыт бүттү да. Еще максимально коротуп сага. Барганда үйгө да кириш керек да. Анан сурашат Кыргызстандагы мастерлер, ал жакта чачты кантип күйгүзөт экен, кандай методдорду колдонот экен, кандай каражаттарды колдонот экен депчи. Окшош эле, аттары башкача, бирок бул жакта кичине аябай түрлөрү көп экен. Бирок мен Американын өзүндө эле, мисалы өзүмдүн мастеримди тапканга чейин ар кайсы салондордо көрдүм, что ар кандай метод менен боёду да. Сеники башкача экен, алардыкы башкача. Он кызды алып отургузуп койсо окутуп, ар кимиси кайчыны башкача кармайт да. Бир эле рецепт бересиң, бирок оны башка кылып коет да. Оны башка өзүнүн баягы көз карашы менен кылгандыктан ар бир мастер өзүнүн үйрөнгөндөн кийин баягы өзүнө удобный кылып кармаганды үйрөнүп алат экен да. Таракты дагы, кайчыны дагы, ошо краскаларды дагы өзүнүн ыкмасы менен кылышат экен да. Так, келдик. Бул жер өзү негизи мол экен, Мека? Бул мол. Биз азыр арт тарабынан кирип атат окшойбуз, Арт тарабынан кирип атабыз. Негизи азыр мына пандемияга байланыштуу Чикагода дагы масканы ар дайым кандай жерге барбагын маска тагынып киресиң, молго, маркеттерге, Ооба. Ошо биз дагы биринчи маска тагындык, азыр бир аздан может чечебиз, температурабызды текшергенден кийин. Менин эмелерим, классташтарым кетип атышат. Бай. Бүгүн силерге окуу да, Бүгүн бизге окуу, вторник, четверг ошо окуу. Калган бай. Калган күндөрү онлайн окуйбуз үйдө. Ооба. Азыр. Келдикпи? Келдик. Ушу сабак уже бүттүбү, кетип атышат го сен группалаштарың? 3-тө бүтөт, бирок эрте кете берсең болот да. Келиңиздер, бул биздин ошо кирип келгенде эле сразу эле немебиз, практика кыла турган жерибиз. Бул жерге ошо атайын ушу манекен сага берет. Манекенди отургузуп алып, баягы эртең менен 1 саатыңды берет. Бүгүн азыр химический бирдемке кылабыз, ошону бүтүрөсүң деп. Ар бири ошо кылат да, бир немени, мисалы үчүн химияны баарыбыз кылып чыгабыз. Баарыбыз. Анан ал химияны түздөйбүз. Ошентип 1 саат
убакытты берет. 5-6 ондой манекен кетет, окуп бүткүчөктү. Ар бирине баарын тыткылап атып, байкуштан чачтарды эле албай калат. Ошого көп манекен кетет. Кетет, ооба. Баягы саты бар. Канча бир эмеден кийин, 200 канча бир саттан кийин клиентти ала аласың. Карма тач, you can touch. Атак аңчакты алдырбайт. Ооба. Ошондо анан клиенттериң алып келип алды берсең болот. Ошондо сен бул жака дагы алып келе аласың, алып Мен бул жака дагы ооба, менин сатым көп болгондуктан 500дөн ашык 600дөй сатым бар үчүн мен клиенттерди ооба спокойно алып келип үйгө дагы, бул жака дагы, салонго дагы, любой жака алып бара берсем болот. Ооба, менин уже уруксатым бар. Ошо өзлөрү булар ID беришет, кичинекей сертификат беришет ошого. Ооба. Азыр жүрүңүздөр эми бул жакта көрсөтөйүнбү эмени? Теория бул жакта болот, баарысы отуруп алып, мугалим ушул жактан бизди тестке дайындайт. Ооба. Бул жакта маникюрду дагы окутат. Биз только чач эмес, только маникюрду да бизге үйрөтөт. Америкада ар бир маникюрду өзүнчө, чачты өзүнчө, кашты өзүнчө үйрөтөт экен, бирок мен ушундай скулду тандадым, мектеп тандадым. Общий профессия болуп бардыгынын мастери болуп чыгам. Бул жактан. Ошондой чач, беттики, колдуку, кашыңды, ошол sugaring, кирпик, бүт баарын үйрөтөт. Кулак, мурундарга баягы тешкенди, жанагындай мындай тешип, сөкө салып бересиң мурундарына, кулактарына. Ооба. Бул жактан ошо краска жөнүндө үйрөтөт. Тест өтүп атып, ошол жерден эле сразу эле кара чачты кантип агарткан үчүн эмне кылыш керек? Батыраак агартып, клиенттин чачын агартыш үчүн кандай средствону кандай туура колдонуш керек? Ошо жөнүндө үйрөтүп кетет сразу, жөн эле ак чачты ментикеле дебейт да. Глокал ликвидтерибиз булар кайчы тарактарды обработать этип, ушунун жөнүндө аябай Америкада ушуну обработка кылып, ушундай постоянно өстөрүңдө болуш керек. Ошо ар бир клиент кеткен сайын ушуга салып коюп, анан экинчисин алып чыгып алып, жууп тазалап туруп, анан экинчи клиенттин, экинчи адамдын чачына тишкенге эми. А так жөн-жөнүнө мынтип меткенге болбойт. Биринин тарагын бирине урунбайбыз. Ооба. Ар биринин өзүн тазалап. Тазалыкка аябай мадим беришет. Ооба, тазалыкка аябай, санитайзерге аябай, кайтуу үйрөтүшөт аябай. Бул жакта аябай важный ошол. Мисалы үчүн эртең эмне болот? Бир жумадан кийин кандай мастер-класстар келет бизге? Чоң-чоң Америкадагы эң известный баягы мастерлер өзүнүн баягы немеси менен бөлүшүп, ушундай мектептерге ивент өтүп турушат. Бул жагы болсо ошо ключ берип, сен өзүң баягы ставыңды күн сайын үйгө көтөрүп кетпестен, бул жакка салып алып, келгенде ачып алып, бияка салып коюп кетесиң. Бул жакты көрсөтөйүн. 94-жылдан баштап келаткан мектеп. Бул жакта ошо тестке дайындап, сени үйрөтөт. Ооба, момундай болот деп бул доскага алып келип алып, ошо бизди үйрөтөт. Бул жакта болсо ошо чачты жуйбуз, манекендерди жууп, клиенттерибиздин баштарын жууп барабыз. Окуучу көп да, ошого ар бирибиз келип каалаган эме жууп беребиз. Шарттар түзүлгөн ошо. Бул жакта шампунь, кондиционер, бальзам кылып баарын дайындап койгон. Бул жакка ошо бетти чистка кыла турган жер. Отуруп алып, ошо бетти тазалаганды, химический кантип тазалайсың, баягы кремдер менен кантип тазалайсың үйрөтөт. Бул жакка ошо бул жактан ошо мейкапты үйрөнөбүз, дагы кашты кылганды, ваксинг кылганды, фешиал кылганды, ошо бизге кантип туура точкаларды айтып берет адамдын. Кайсы анда кандай точкаларды басыш керек. Ушул мускулдар, адамдын мускулдары, беттеги мускулдар баягы иштебей калган мезгилде ошондо брыштар чөшүп, баягы майлар жакшы иштебей калган үчүн баягы адамдын бетине брыш баштайт экен да. Ошого ошолорду иштетип, массировать этип, не только фешиал бетиңе кремдер сүркөп жибербестен биз массаж кылып, бул физиотерапияны да үйрөтөт да. Ошо мындай аппараттарыбыз баягы кайчыларыңды, шипчиктериңди обрабатывать этет, инструменттерди, кашыктарды. Бул полотенце салып баягы ысытып, бетине
баягы эме менен колдончу средство. Ооба. Бул жактагы өзүнчө машинка. Бул жакта ошо кремдердин баарын колдонуп, уже бири-бирибиздин бетибизди же болбосо эшиктен досуңду алып келсең болот. Досуңду алып келип, ошонун бетин тазалап, ошондон оценка аласың. Бул жакта окуйм десең, $15,000 өйдө, $25,000 өйдө төлөп окушуң керек. 1,5 жыл, 2 жыл. Кыргызстанда салонго барганда чачыңды кырктырсаң, укладкасы бүткөндө анан даяр болосуң да, анан мен бул жакта салондорго барганда чачыңды жөн эле кургатып коелу, мындай кесет, бойойт, эме кылат дагы, анан баары даяр болгондон кийин кургатат го. Жөн эле кургатып коюп, болду сен даярсың дейт да. Анан мен чачым туура кесилдиби, туура эмес кесилдиби, айрыкча капризный болгон жаным, укладка жок, жөн эле нерсин чыгып кетет да, анан укладка кылдыртам. Бул укладкага бирок отдельный акча калат. Бул жакта ушундай, ошон үчүн баягы клиентти аяшат экен да, бул жакта может акчасы жокпу деп эле мынтип кургатып жиберишет экен. Ошон үчүн баягы клиентке айтыш керек да, мен стрижка да, сушка да кылам, укладка да кылам, көтөрүп берем, төлөп берем деп айтышың керек да. Же болбосо бул жакта стрижка десең эле сени прямой стрижка экен деп эле стрижка кылып эле жиберишет. Ооба. Кургатып туруп эле, муну окшоштуруп эле айдап жиберет. Ооба. Ошон үчүн өзүң айтышың керек. Ооба, анан мен да билип калдым дагы, барганда уже айтып баштадым да. Бирок Кыргызстанда ал сен айтсаң айтпасаң деле ошондой, биз ошого көнүп калганбыз да. Ошого. Ооба, бул жакта аябай башкача. Мисалы үчүн кийимди бул жактан үстүн башка акчага, астын башка акчага сатып аласың да. Ооба, мисалы эгерде бир спортивка болсо, ооба, үстүн башка акчага, астын башка акчага, бөлөк акчага сатып аласың. Ооба, ошондой эле бул жакта ар бир чачыңдын, мисалы үчүн чачыңызды азыр биз кырктык, бул жагын өртүп кетем десеңиз, ошо бир эле прайска кылбайсыз. Бул жагын өзүнчө бир $10, $20, $30 төлөсөңүз, $50 төлөсөңүз, бул жагын өзүнчө $50 калат да. Ооба. Вот, мисалы, мына азыр мен мына жерим өзүнчө акча экен да. Бул жагыңыз өзүнчө акча, бул жагыңыз өзүнчө акча. Бул жагыңыз өзүнчө акча. Ар бири Кыргызстанда башкача да, бул жакта аябай башкача. Ооба. Ооба. Жакшы. Анан сулук жаатында мисалы жана $15,000 көп акча төлөп бул жерге окушат дедиң да. $25,000. Оо, 15,000 $25,000 чейин. Анан сулук жаатында иштегенде ошону табасыңбы? Ооба, табасың. Табасың ба? Ооба, табасың. Жакшы. Муну кандай кылып, эмне кыласыңар муну? Эмнеге турат? Бул караштардын чачтары. Муну өрөсүңөрбү? Өрүп муну түздөп үйрөнөсүң. Түздөп, утюжок менен түздөп, анан муну жана химический менен релаксинг деп коет. Чачты түздөгө баягы кератиновый неме деп коет го. Ошондо кератиновый кылып муну түздөйсүң. Ушундай париктер сатып алып берет да. Муну бүгүн муну кыласыңар деп берип салат, анан тердеп кургап муну кылышың керек. Сага кайсыл улуттун мындай чачтарын жасаган кайра эле айланып келип кыргыздар болсо керек, Мага американдын чачтары жагат, амерлердин чачтары. Эмне үчүн дегенде сара жумшак, анан аз да, деп койсоң. Суюк болот, Суюк, анан сен боёгондо дагы ошо красканы кирип берет ошолоргочу. Бир жакшынакай болгондон кийин жумшак, эмнегедир тили алчак, мындай. Муну кылсаң элечи, ооба. Кыргыздардын чачтары катуу да, катуу, анан кичине капризный болушот. Кыргыздар, ооба, мындай. Могу жагы мындайгы, могу жагы мындайгы деп, анан могу жерим жалпак, могу жеримди көтөр, же болбосо бетим чоң, кичине момдарак кыл депчи. Баягы кыргыздар кичине капризный, кыргыздар менен иштешем десең, кичине нервимди жакшыраак чыдашым керек, ооба. Ал амерлер менен иштеген аябай жагат мага. Чачты биринчи ошо кара чач менен келсе же боелуп келген чач менен келсе, ошону смывка кылабыз.
же болбосо боёгу жок натуральный өзүнүн чачы менен келсе, анда аны күйгүзүш керек, чтобы баягы мындай свет, розовый свет кылып бер, же болбосо кызыл кылып бер, же жашыл кылып бер деп келишет. Ошону болушунча күйгүзүш керек болот, чтобы ошол цветти чыгарып бериш үчүн. Клиентке айтасың, ушинтип күйөт деп чачың, ушинтип кичине өзүнөн кетет деп. Ооба, ошого супра менен эмен колдоносуң. Порошоктучу. Ооба, окислитель менен. Ушул фирмаларды мен жакшы көрөм. Бүт эле фирмалар менен иштеп көрдүм. Бирок ушул эки фирма негедир мага жеңилирээк сезилди, же колдоно алдым жакшыраак. Себеби ошол жакшы каалаган красканы алып берет экен да. Чачты каалаган тонуңду чыгарып берет да. Тон свет волос чыгып берет. Бул эмне колуңуздагы мисалы? Булар менен биринчи ошо күйгүзүп алып чачты күйгүзгөндөн кийин бул жакта ошо өзүнүн мындай тонар Америкада эң жакшы деп деле эсептесе болот. Ошо бул тонар деп коет. Экөөнү кошуп аралаштырып, анан аябай аралаштырып туруп, анан кийин чачка бат-баттан сыйпап, эле уже бир 20 мүнөт, 15 мүнөттүн ичинде, уже 20 мүнөт көп, 15-10 мүнөттүн ичинде уже жууш керек болот. Бул жерде дагы мен ушу бетти чистка кылам. Бетти кантип аялдар ушу сулуулугун сактап калып, жакшылыгын сактап калыш үчүн жардам берем. Өзүмдүн да эмелеримди кошуп айтып берем дагы, анан кантип кылганга ошо үйрөтүп, келип турушат, ошо беттерин тазалап, баягы сандаймач деп коет, бети күнгө күйүп калганда ошолордун кетирип берем, пилинг кылып, ошо бетти массаж кылып, баягы физиотерапевтический неме, өзүбүздүн эмебиз бар, ошондой бизди үйрөтөт мектепте. Ошондой кылып берем, тазалап, аябай таптаза болуп жыргап кетишет. Анан дагы еще кирпик дагы жасап берем. Кирпик наращивать этип, ар кайсы түрдүү. Анан кашты дагы терип, жип менен ошо эмеге хынага боеп берем. Каштарын терип, каалаган формаларын чыгарып берем. Ошо бетти чистка кылганга мындай бүт тип кожага жарай турган корейский эмелерди жакшы көрөм, колдонгонду, кремдерди. Булар аябай жакшы. Сухой, жирный бүт кожаларга, кургак, майлуу кожалардын баарына аябай жакшы сонун жардам болот. Американский дагы сонун кремдер бар, булар аябай сонун тазалап берет, скрабтар. Ошолорду колдоном. Бул жакта щетка менен ошо жанагындай милировка, баялаш, ар кандай краскаларды, клиент каалап аткан краскаларды ушундай бир эмелер менен, жардамчылар менен иштейбиз да. Ушулар аябай жакшы жардам берет. Анан бул жакта эң главный кайчы деп эсептесем болот. Бул кайчы кайчың аябай күчтүү болуш керек. Маанилүү роль ойнойт. Бул жакта кайчы менен мындай лишний бирдемке кеспеш керек, только чач кесиш керек. Бул кайчыма аябай көп жыл болду. Бул жагы дагы түшүп калды эле, ошону таап коюш керек. Буга көп жыл болду, аябай 7-8 жыл болду. Кыргызстандан бери алгам. Бул американский кайчылар экен. Буга дагы бул дагы аябай жакшы экен. Кайчылар аябай сени жардамчыларың десем болот.